Даңқы пирамида улантабыз достор. Бүгүн жалпы өлкөбүздүн бүтүрүүчүлөрүн жана мындан 10 жыл мурда, 20 жыл, 30 жыл мурда орто мектепти бүткөн биздин агаларыбыз, эжекелерибизди куттуктап, бүгүн биздин төрүбүзгө Айбек Касымов мырза келди. Кош келдиңиз. Саламатсызбы, кутман таңыңыз менен. Кутман таңыздар менен. Айбек мырза, кандай келдиңиз? Жакшы, жакшы, жакшы келип алдым. Айтсаңыз, бүгүн 25 май. Сиз кайсыл жылы качан орто мектепти аяктагансыз? Мен 93 жылы аяктагам. Балтыш шаарындагы Жомарт Бөкөнбаев атындагы номер 2 мектепти аяктагам. Бүгүн быйыл демек сиздин орто мектепти аяктаганыңызга 25 жыл. 25 жылдык. Негизи эле балчага бат-баттан каттап турасызбы? Балчага албетте бат-баттан барып турабыз. Балалык чагыңыз ошол жакта өткөн? Балалык чагым ошол жерде өткөн. Балтыш шаарынын бардык мектебинен окуп чыктым десем болот. Негизи эле кичинекей кезиңизде кандай болдуңуз? Шок бала болдуңузбу же? Жок, жоош эле болдум. Өзгөчө биздин класстагы балдар тентегирээк болчу, бирок мен көп кошулчу эмесмин. Менин оюмдун баары эле ушу ырдап конкурстарга катышып ушундай. Демек кичине кезиңизден бери комузду колго алып эле ошо ар кайсы кружоктордо, конкурстарда анда дом пионери бар болчу, ошо дом пионерге көбүрөөк барчумун да. Айтсаңыз, негизи 22 майда жеке концертиңиз өттү. Ушул концерт тууралуу айтып берсеңиз, кандай өттү? 22 майда концертим жакшы өттү. Элдер толугу менен келип берди. Көптөгөн кол чабуулар каржыды. Дагы кандай болду десем. Жакшы. Чыгармачылык алдыда кандай дагы жаңылыктар бар? Элибизди кубанта турган. Эми дагы Кудай буйурса, келинчегим экөөбүз дуэт жаздыруудабыз. Андан сырткары ушу концерттин алдында концертке деп эки дуэт жаздырганбыз. Ошону да концерттен ырдадык. Андан сырткары дагы эки дуэт жазалып атат. Андан сырткары дагы бир ырдалбай жүргөн ырларды жаздырып атам, Кудай буйурса эмнеагы эл алдына алып чыгайын деген. Айбек мырза, бүгүн 25 май, акыркы коңгуроо бүткүл өлкөбүздүн мектептеринде. Сиз мектептеги досторуңуз менен, классташ досторуңуз менен катышып турасызбы бүгүнкү күндө? Албетте катышабыз. Катышып турабыз. Ушу мектепти бүткөндөн кийин 10 жылдыкка барган жокмун, чынында 20 жылдыма да бара албай калдым. Бирок ошого карабастан классташтар менен катышып турам. Азыр колдон келсе, азыр жана айтып өтпөдүмбү, көп мектептен окудум деп. Ошонун бир 3 мектебинин классташтары менен катышып турам. Жакшы, эң сонун. Сиз бизге комузуңуз менен келип калгандан кийин мына ошол классташтарыңызга жалпы эле өлкөбүздүн бүтүрүүчүлөрүнө арнап бир жакшы чыгарма сурналы сизден. Деген ырдырдап берейин. Сөзү Аскар Исаевди койгону Атайбек Бөдөшев агабызга таандык. Закындап кеткен белестер, түшпөсөң эске ким эстер? Түшүрөп жүрсөм аралап, кызгалдак терген белестер. Жанымда бүткөн мезгилди жашалам көзгөң эместер. Бүлдүргөн терсек сыдыры, сылаган жүзүң кыдырып, эркелеп тостуң ошондон тентисе тентек сыдырып.
кетеді. Ичимден тынгам сызылы. Балтырқан терсек қараған, балтырын чиіп қанаған. Қарабаяға кечкенсің, суықтатып суға жалаған. Су болып қалбайым не деп, ойларға чөккім баламан. Езілкен ойлар аламан, та еріп тараған. Жаштықтың жашыл лелесін, әмге че кетпет санадан. Асырда жүрік зырп етер, қызғалдақ көрсөм таладан. Көрсөм таладан, қызғалдақ көрсөм таладан, таладан, таладан. Бәрекелді, үніңізге береке, соның шығарма. Айтсаңыз, негізі қомыз менен қанша жылдан бері достасып келесіз, жана кимден өткөн бұл аспап сізге? Қомызды шо ес тартқандан беріле қармап келетам. Анам ең негізгісі атам үйреткен. 5-ші класымдан баштап үйреткен. Анан өзім алып кеттім қалған. Анан ортодон музыкалық мектептен де оқыдым. Анан институтқа тапсырып кеттім. Ошондон бери жақсы. Жүрбей қармап келдім. Айбек мырза, бір сіздің қомызыңыз басқаша екен. Қомызыңыз туралы айтып берсеңіз, қайсылыстан қолынан шабылған? Ола, бұл қомызды көбі домбыраға ұқсастырады. Яғни, ма чарасы домбыраны қандай қылып атайын бұйыртма беріп жазатқан. Біздің өз-өздің Көлді Семеновка деген айылда Розовай Кенчинбаев деген ағайыз чаап берген. Ал өзі ұста, қонысчу, қырғызға тешелу, бардық аспаптардың бардығын жасайт. Боз үйден баштап, оғыз қомызға чейін жасайт. Шол ұста ағайыздан ағайызға чаптырып, шондан бері қолдан түрім 2004 жылдан бері. Жақсы. Аяғы 22-24 мен аяқтан абоненте келген сұрау бар екен. Саламатсыз бе, Айбек байке, өніңізге береке, жақсы ырдайт екенсіз. Үй білуіңіз туралы айтып беріңіз че дейді. Рахмат. Үй білуім келіншегімдағы шу шығармашылықта чоғы аралашып жүреді. Менмен чоғы. Чоғы ұрдап жүрген дуэттеріңіз бар. Беш баланың атасымын. Келіншегім беш баланыңға белек қылып берді. Үш қыз, екі еркегіңіз бар. Жақсы. Мұнан шол беш баланың арасының кемесе ата-енесін жолын жолды бала шағынан кішінеке кезінен сіздерден қолымыз талашып қалады. Азыр емек кішінекей болып, азыр білінелік. Келечекте кім білет, ең ұлысы үшінші қаста. Кейін чоңойғанда әлі башқа кесіп, неесі олып көтті өй кім білет. Бірақ, егер шығармашылыққа жоғысы ұрдайым десе, біз қаршы болғыз. Қаршы емес. Жұбайыңызда шығармашылық жолды жүретінен айтсаңыз, негізе ұртан доды қандай тосқолдықтар болбай? Ұртан доды тосқолдық болбайды. Келіншегім екі өз
биргелешип отуруп мунур дайыл тигин ырдайыл деп негизги биринчи сынчым ушу келинчегим да биринчи келинчегим угат анан анысынан өтүп мындай кылалы тигиндей кылалы деп экөөбүз сүйлөшүп бир ойго келип анан кийин барып жаздырабыз. Биринчи жеңебиз угат, жеңебизге жакса анан эл угат, биз угабыз. Жакшы. Эң сонун бизге билдирүүлөр келип жатат. Баары эле сизден дагы бир чыгарма дагы ырдап бериңизчи, ырдап бериңизчи. Үч телекөрүүчүдөн келген экен, дагы бир чыгарма. Биздин телекөрүүчүлөрдүн суранычын четке какпай, сизден дагы бир сураналы. Байдылда Сарнагаевдик обону Бакай Нишарапов агабызга таандык. Акчыны деген ырдайды. Жакшы болот. Сонун чыгарма. Чай ичкин деп сен маган билек кылып берген элең жаш сулуу колдон түшүп сынып калды кокустан эй атагана төмүрүнүн наздыгы акчыны эй акчыны атагана төмүрүнүн аздыгы акчыны акчыны атагана төмүрүнүн аздыгы ошол күнү чыны жатты быркырап ар бир сынык аз алдын чабур курап сен сынсаң да сени сунган перизат эй жашаса экен жар менен ынтымак акчыны акчыны жашаса экен жар менен ынтымак акчыны акчыны жашаса экен жар менен ынтымак кош бол эми кыз күлдү акчыны сага жетпей чыныылардын актыгы сынсаң да сени сунган перизат эй жашаса экен жар менен бактылуу акчыны акчыны жашаса экен жар менен бактылуу акчыны акчыны жашаса экен жар менен бактылуу жашаса экен жар менен бактылуу жашаса экен жар менен бактылуу баракелде сонун чыгарма сонун аткаруу бул чыгарманын өзүнчө бир философиялык түшүнүү терең түшүнүгү бар болчу албетте сөзсүз түрдө жакында эле биз өзүбүздүн агаларыбыз менен ушул чыгарманы кечке колтуруп анан өз ара талаш жаралып кетти кээ бирөөсү кээ бир тарабы акчыны бул кыздын аты десе кээ бир тарабы бул акчыны ак сүйүүгө салыштырып ырдаган деп аябай бир өзүнчө талаш тартыш болуп кетти да эми аткаруучунун өз оозунан угалычы бул чыгарма эмне жөнүндө ооба бул эми чыныны сүйүүгө салыштырганда бул негизи тарыхы мындай болуптур
Ошо Бакай деген агабыз Байдылда агага барып ыр чыгарып бересизби дептир. Анан бир чай ичкен жерде отуруп туруп, анан колунда чыны бар экен. Анан ал жарар элек да, ыр жарар элек да. Анан кандай ыр жаратып берсем деп анан мындай карап чынын карап туруп, чынын жерге чыта бетиптир да, тарс деп сынып, анан ошол жерден дароо жазып бериптир да. Баягы сүйүүнү чыныга салыштырып, анан ошентип акчыны деген ыр жараптыр. Анан Бакай абам болсо ошого он жаратып, анан 70-жылдан бери ушул чыгарма ырдалып келет. Негизи репертуарыңызда канча чыгарма бар жана кандай багыттагы чыгармаларда деп жакшы көрөсүз? Репертуарда 30га жакындап калды ырларым. Анан ырлардын көбү ушу эски чыгармалар, же болбосо эски муундагы ырларын ырдап жүрөм. Көбүрөөк ошого басым жасайм да. Анткени себеп дегенде бул ырларды уккан адам өзлөрүн баягы жаш кезин, бала кезин эстеген күндөрү болот. Ошон үчүн көбүрөөк ушундай ырларды ырдаганга аракет кылам. Жакшы. 712 менен аяктаган абоненттен теле көрүүчүбүздөн келген билдирүү бар экен. Үнүңүзгө береке. Сизге кудай түшөт окшойм кыздарыңызга. Келечектеги пландарыңыз кандай? Дагы качан концерт бересиз? Концертиңизге барбай калыптырбыз дейт. Жана мамлекет тарабынан кандай наамдарды алгансыз? Деги эле наам сиз үчүн маанилүүбү дейт. Рахмат. Биринчисинен баштайлы, жеке концерт. Концерт кудай буйруса 22-сында болуп өттү. Келбей калсаңыз, андай эми кудай буйруса ушу жаңы жылга чейин дагы дагы бир концерт өткөрөлү деп пландап атабыз. Ошондо да келип күбө болуп кетиңиздер. Андан кийин дагы эмне суроо эле? Кандай наамдар? Наамдар азырынча маданияттын мыкты кызматкери деген төш белги менен сыйлангам. Эми наамды болсо жана эмгек сиңирген эл артисттердин наам берилип аткан тууралуу сурап атат болуш керек, кандай карайсыз деп. Эми буга албетте түз эле көз караштамын. Азыр эми биздин министрибиз, биздин өкмөт жакшы эле колдоп, биздин ырчыларыбызды жакшы эле колдоп атат. Анан көмүскө да калып калган, же болбосо таланттары, эмгектери баланбай калган агаларыбыздыкы көмүскө да калып калып атат. Мисалы үчүн театрда иштеген 30-40 жыл иштеген биздин чыгармачыл адамдардын эмгектери баланбай калып атат. Ошону да карап койсо жакшы болот эле деп ойлойм. Жакшы. Жакшы. Айтсаңыз, чыгармачылыгыңызга каралалы, комуздан тышкары дагы кайсыл аспаптарда кол ойнотосуз? Комуздан сырткары гитарада ойнойм. Гитараны бирок чында 10 жылдан ашып калды ушу кармай элегиме. Анан ушу быйылкы концертте гитара менен дагы коштоп ырда алмак элек. Анан тилекке каршы убактыбыз тар болуп калды. Башка ырлар менен анткени жанды өттү да концерт бардыгы. Анан ошон үчүн гитара менен дардайылбай калдык. Биз Талай Бектургановдун ырлары менен биз окуп жүргөндө Талай Бектурганов агабыз бизден кийинки бир курсойдо окуган, же болбосо тагыраак айтсам фольклордун биринчи выпускниктери ошол бизден бир курсойдо окуган. Жакшы. Специя болсо чопочор болчу. Гитарада ушундай укмуш ойногон ырлар да аябай укмуш популярдуу болуп чыккан. Ошол кезде мен да ошол ырларды ырдап баягы көчөдө тар чөйрөдө көбүрөөк ырдап калгам. Ошону эске салып бир ырдайлы дедик эле, бирок тилекке каршы убакыт тар болуп калды. Эми кийинки концертте болсо аракет кылабыз. Күтөбүз албетте. Негизи эле майрамдарда, жакшылыктарда, бүгүнкүдөй майрамдарда дегендей өнөр адамдары, чыгармачыл инсандар эс алышпайт, жумуштагыдай иштешет. Албетте. Сизди деле бүгүн алдыда кадимкидей эле жумуш күнү күтүп турса керек. Сөзсүз түрдө биздин эми жумушубуз болгондон кийин
Биз майрамды өткөзгөндөн кийин эс алабыз да. Бүгүн адаттагыдай чакыруулар бар. Кечинде ошо 10 жылдык, 20 жылдыктар чакырышкан да, биз ошол жерге барып дагы өнөрүбүздү тартуулайбыз. Жакшы. Айбек мырза, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Таңерте биздин бүтүрүүчүлөрдү, жалпы эле Кыргызстандын 10 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдык болгон бүтүрүүчүлөрдү куттуктап келгениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Рахмат.